Сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дем, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт. Ата, юбилейиңерге аз калды, анан силерге кандай белек кылалы деп ойлонуп атканбыз да. Белек кылалы дегенбиз сизге. Анан могу эски телефонуңар 10бу, 15 жыл болуп кетти окшойт. Биз жаңы телефон белек кылалы дегенбиз да, мына. Сонун эле. Жок, мына. Ата, жаңы телефон, бунун аты айфон. Жаңы телефон кандай телефон? Я бул колго Жок, муну мынтип Коробкасын ачасыз. ачпайсызбы? Мына. О, кооз телефон экен, э бул. Сонун. Кнопкасы жок го, кнопкалар гана. Бул сенсор, ата, сенсор. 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 Колдонууга аябай оңой болот, ата. Ай, жок, эми муну мен колдоно албайм го, я. Жок, жок, төлөп алачы, өзүмдүн эле телефонду бергиле. Мен бул жерде номердин баары бул жерде да. Жок. Эски болуп калды, Мен жок. ошого эле көрүп Жок, калгам. жок, Мага жок, ушул эле бул телефон ата, бергилечи. эски болуп калды. Менин телефонду бергилечи деп атам. Кереги жок, кереги жок буга мага. Бергилечи мен телефон, мен кетем анда, мен кетем. Карасаңыз, жакшы. Үчөөбүз тең колдонууга Мына, үйрөтөбүз. сенсор, мынтип басасыз. Биз сизге жардам беребиз. Үйрөтөсүңөр мени, э? Жардам беребиз, мынакей, баарыбыз жардам беребиз. Жакшы телефон, ата. Ата эле үйрөнүп каласыңар, ата. Факеде жок мындай, э? Жок, эч Менде бар болот мындай, Сизде э? болот, ооба. Макул, анда үйрөтсөңөр, макул. Ай, Кайрат! Кайрат! Эмне болду, ата? Келсең, могу иштебей калбадыбы? Карап берчи. А, жок, бул зарядкасы отуруп калыптыр. Өчүрүш керек. Зарядкага коюп коюш керек, ата. Өчүп калыптыр. Муну эмне, күн сайын эле зарядтай бериш керекпи эмне? Бир күндө бир жолу. Э, мурунку эле жакшы болчу да, бир айда бир эле. Заряддап койсоңор, иштейт, ата. Зарядка сайып коюш керек, э, макул. Венера! Венера! Ооба, ата. Келчи, мону жаза албай атам мен. Эмне деп жазасың? Могу номерди жазып койчу. Гуля баня деп. Токе солярка дегенге чалып берчи. Кетти. Венера! Ооба, ата. Болду, сүйлөшүп бүттүм, мону өчүрүп койчу. Мынтип эле басып коесуз. Баскан жери жок болот атпайбы, кантип басмаган? Рахмат, алдына кетти. Мына бул жерде чыгарсаңыз, мындай болуп пайда болот. Бул жакта мына кнопочкалары бар. Ошону бассаңыз, фонарик жанат. Кана, азыр жанып турат. Ооба, мына жака. Анан Өчүргөндө кантип өчүрөт? Мына кайра бассаңыз, өчүп калат. А мындай болуп коесуз. А, күйгүздүңбү мага, күйгүзүп бердиңби? Жок, Күйгүзүп бер, мына. күйгүзүп бер Кайра, мага. мына караңыз. Күйгүзүп бер. А, болду, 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 күйгүзгөн боюнча бер. Аха. Болду. Айбике! Ооба, ата. Болду. Фонарин өчүрүп берчи. Мына айтпадым беле, мынаны чыгарасыз мындай кылып. Анан бул жерде бассаңыз, өчүп калат. Иә. Мынаны бассаңыз, өчүп калат. Азыр жанды. Кайра бассаңыз, өчүп Өчүрдүңбү азыр? Ооба. А, болду, болду, болду. Айбике, муну жанагысына сайып койчу, зарядкасына. Венера! Венера! Ооба, ата. Чалып атат мага, алып берчи. Мынтип алсаңыз, алынды. Алындыбы? Ооба, сүйлөп. Алынды, а, болду. Алло. О, Токе. А, көмүр алмак. Айбике. Айбике. Я муну будильникке коюп койчу. Будильникке. 6га кылып коюп кой. Жок, 5ке коюп койчу, 5ке. Ал, на звуке кылып койдуңбу? На звуке кылып койдуң. А, Пардон. Каяка койсом угам муну? Жаныңызга коюп алыңыз. Ошондо точно угасыз. Мындай коюп коеюн, э, тийбегиле. Ооба. Ата, ата, биз ошо баарыбыз ойлонуп көрдүк. Сиз жаңы телефон менен аябай кыйналып атат окшойсуз. Кыйналып атасыз, ошондуктан биз эски телефонуңарды эле берели дедик. Жок, кыйналбай элем, э. Кыйналбай элем. Эми ооба, бир аз кыйналып атам. Ошо биз дагы кыйналып атабыз, ата. Ошону. Жок, мындай, бул кыйналганым неме болуп атат да, процессор көтөрүлбөй кетип атат. Анын үстүнө азыр айфондун жаңылары чыккан турбайбы, жана X дегенин алып бергилечи мага. Бул кичине слабый болуп атат да, жанагы твиттерлерге кирбей калып атат. X, э? Жаңы алып бергиле, макулбу, э? Макул. А эски? Жок, ал кереги жок. Макул, ата. Факе, кандай, эмне кылып атасың? PUBGге кирбейсиңби? Кел, PUBGге кир, э, эки күн атышып эле кел. Ассаламу алейкум, братишкалар, братандар, алардын агалары, эжелери, ата энелери. Ванчопа кино тасмасын баардык эл көрсүн деп YouTube каналына киргизген турабыз. Ал үчүн студиянын атынан бир эле шарт бар: 500 миң подписчик бар болуш керек. Эгерде жаза элек болсоңор, каналга жазылгыла. Түшүндүңөрбү? Эгер биздин кинону көргүңөр келсе, биздин каналга подписка кылгыла. Бирок подписка кылыш үчүн биринчи өзүңөрдүн страничкаңарды создавать этесиңер YouTube'дан. Аны создавать эткенден кийин YouTube'дан биздин страничкага подписка кыласыңар, 1.1 студияга. Ошодон кийин 500 миң подписчик болгондон кийин силер кинону көрөсүңөр, Ванчопа деген. Туурабы же ток на тушу урабы деп коеюн. Иә. Эме, подписка кылып койгула, мен да подписка кылып койдум. Анан жашоо жашоо, ха ха хой. Анан беш киши чакырып койгула досуңардычы. Анан ал беш кишини чакырсын, анан сетевой кылабыз. Эй, сен анан бриллиантовый братан болосуң да. Бриллиантовый болуп, попкорн кармап алып, анан кино көрөсүңөр Ванчопа. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Ар бир райондун өзүнүн мыйзамдары бар. Пацан мужик боло алат, а мужик уже пацан боло албайт. Сен аларга каршы чыксаң, сага бүт баары каршы чыгат. Ошондуктан, жигиттер, пацан келсе, баарын кыла бергиле, пацанга жараша берет. Братан, братаню, буратиню. Салам алейкум, бул талаптан, урматтуу туугандар, эч ким чыкпасын. Ошон үчүн муштак кыймылдаш керек, мышмыйбай. Э, коркутуп атасыңбы? Нельзя, бьют бу? Бьют. Э, давай не бьют, э. Кыймылдаш керек, суюк суюба. Эй, сындырабыз азыр. Дальше чыкпайсыңбы? Чуток чуткайба. Ты знаешь, кто я такой? Эмне күлөсүңөр, тишиңер пабалабы? Анан ошентип алып, тиги ташанычтан түшүп келбедик мынан бери жака. Ай, туке, тиги экөөбүз көптөн бери бири бирибизди тааныйбыз. Мен сенин үй бүлөңдү, сен менин үй бүлөмдү. Сиздин кызыңыз бар, менин балам бар. Анан кудалашып албайлыбы, я? Шаке куда. Туке куда. Охотага чыгып келебиз, куда. Куда, охотага чыгып келебиз, куда. Ие, мен ушу кудам болот, берген кылып отуруп каласыз, э, анан Куда? Ушу барып келишибиз керек. Туке, туке. Жок. Куда, туке. Жок. А, туке, сен тура эмес. Туке, сен мен, туке. Туке, сен тура эмес, түшүнүп калдың, куда. Куда? Туке, туке, туке. Куда? Куда, туке, туке, укчу мени, туке, туке, уксаң мени. Мени кой. Уксаң мени, туке, укчу мени. Бабник куда, бабник куда бар. Туке, укчу мени, уксаң, уксаң. Мен дагы бир балам бар, дагы бир балам бар. Ошон үчүн тигини куда деп аткам мен. Куда? Куда. Куда? Куда. Так и будет. Отлично, нам все нравится. А то эти стандартные тои уже надоели. 1-1 Ивент. Праздник нового поколения. Мына камера иштеди. Бул биздин сыр лабораториябыз. Жок, силер сыр жасайт деп ойлобогула. Сыр деп жана секретный деген которуп койдук да. Секретный лаборатория, сыр лабораториясы. Биздин мына стажер экөөбүз бул жерден азыр көптөгөн изилдөөлөрдү кылабыз. Атың ким эле? Марат. Марат. Марат экөөбүз. О. Мен 3 айдан бери туалетке барып элекмин, барып коеюнчу, анан эксперимент. Ал эксперимент айтып атпайм. 4 ай чыдайлат деген экспериментти бүтүрөлү. Дагы бир ай калды. Чыда. Тердеп эле чыгарып сала бер. Азыр мына эң биринчи изилдөө. Шыпыргыны тик койсо болобу же болбойбу дегенди азыр изилдейбиз. Иә, болбойт. Болот. Мына мындан коебуз. Даярсыңбы? Койбой эле, койбой эле. Жөн жана салт эмес да, жөн эле коеюнчу. Бул ырым жырымдар калп. Могу суеверия, суевериянын баардыгы туура эмес. Ошону азыр текшеребиз экөөбүз. Мен сага ушуну далилдеп берем. Изилдөө. Мына азыр тургузалы. А! Да! Бул шыпыргын тургузуп койгондо жаман болот дечи эле, кана жаман болгон жок. Экинчи изилдөө. Бизге айтчу эле, кечинде тырмак алсаң жаман болот деп. Азыр ошону биз тастыктап текшеребиз. Баягыдай эле менин подопытный Марат, подопытный ошондо кыргызча тажрыйкер. Менин тажрыйкерим Марат менен текшермекчибиз. Мен, Марат, тырмагыңды кечинде кечкирди ал. Алтынчы жолу болуп атам, канып атат уже, профессор, албай эле коеюнчу. Толуп болуп атканда мен күнөөлүмүн эмне, ме? А эмнеге өзүңүздүкүн алдырбайсыз? Башталды кадр, ме. Мен өлүп калсам эмне кыласың анан? Могу исследованияларды ким кылмак эле? Аласың дагы бир жолу, азыр жаман болобу же жаман болбойбу? Изилдейбиз, байкайбыз. Кет. Байкоо башталды. И ал. Могу катуураак болуп тургандын баардыгы тырмак, ошо тырмакты ала бер. Эт кетип атат уже. Ал, ал. Жаман болуп калбы? И да. Ал, ал, ал. Эчтеке болгон жоксуң, башың аман, тирүүсүң. Демек, кечинде тырмак алганда жаман болбойт. Кийинки изилдөөбүз. Эгерде адамдын кулагын кесип коюп койсо, ошол кулактан адам өсүп чыгабы же өсүп чыкпайбы? Кескелдиктин куйругунан атайын регенерация клеткаларын алып, мына бул жерде чогуу иштештирип атабыз. Бул эми алхимияга жакыныраак. Эми силер да түшүнбөй болушуңар керек муну. Марат, көрүп атасыңбы? Эми мына байкайлы. Кулактан адам өсүп чыгабы же өсүп чыкпайбы? Реакция барбы биякта? Кулактан адам өсүп чыкпайт экен, э? Болбой калды. А менин кулагым өсүп чыгабы же чыкпайбы? Чыгат. Тырмактарың өсүп чыгат да, туурабы? Чыга элек. Бияктын ДНКсын кулагына кылып койдук, кулагың деле өсүп чыгат. Марат, коркпо, коркпо. Эй, бул илим үчүн. Илим үчүн. Азыр котур кыймылда. Сен боюңду көрө элесиң. Түз, түз, түз тур. Дагы бир суеверие. Мондай ачакей столбтун ортосунан өтүп кеткенде бой кыска болуп калат дейт мына биздин подопытныйыбыз Марат. Профессор, может, кылбай эле коебуз? Өтөбүз, өтөбүз азыр. Биз текшеришибиз керек. Боюңду билип алдык. Чогуу текшеребиз, э? Өт. Чогуу текшеребиз да? Өт, өт, өт. Чогуу текшерип атабыз, анан ким менен текшерип атабыз биз? Болду, болду. Чык, кайра дагы бир жолу өт. Дагы бир жолу өт. Ага. Болду, кеттик. Всё, всё, кеттик. Жөнтө. 1,5 сантиметрге боюң кыскарып тур. Айттым беле өспөйт деп. Анда бул суеверие ырым жырым иштейт экен анда. Муну жазыш керек. Муну жазыш керек. А, жок. Бул деген жанагы искусственный плоскостопие үчүн да тамырыңды кесип салбадык. Бул ошон үчүн кыскарып калган. Ничего, жүр. Арткы проходко союзду кабыз. Я. Арткы проходко союзду кабыз. Достор, биз бүгүн Тойбоз заводундабыз жана азыр сиздер менен бирге колбасанын кантип жасаларын баштан аяк көрмөкчүбүз. Бул жерде өндүрүү процессин жакшыртуу жана өркүндөтүү үчүн эң мыкты инновациялык технологиялар колдонулат. А бул лаборатория экен. Айтмакчы, баардык жабдуулар санитардык жана техникалык нормаларга жооп берет жана дагы өндүрүш учурундагы тазалыкты сактоо үчүн баардык шарттар бар. А бул эт даярдоочу жер. Адал негиздерин катуу талап кылган чыныгы эт. Мына ушундай жол менен эң даамдуу колбаса даяр болот. Тойбоз — Кыргызстандагы адал колбаса азыктарын чыгарган биринчи орундагы өндүрүүчү. Жүр, эй. Эй, жаңылыктардан окубайсыңбы? Азыр мынакта сериалга кызыгып кеттирмин да. Бол, оку. Шоу бизнес жаңылыктары. Акыркы күндөрү ырчылардын арасында клиптерин чет өлкөдө тарткан мода болуп кетти. Тенденция болуп атыптыр ошондой. Туура эле, туура эле, туп туура. Ар бир кыргыз клипти карасаң, Кыргызстандын тоолору токо эле. Кыргызстандын ичинде ар бир жерде тартып бүтүшкөн. Эми чет өлкөдөн барып тартышсын. Ал жак кооз да. Оо да. Бизди болсо кооз сала албайт да. Биз андай имараттарды сала албайт да Кыргызстан. Бизди чет өлкөдөн тартышыбыз керек. Бизде только мына тоо эле бар, природа бар. Туура эле. Оку анан да. Жылдыздар жанагы социалдык тармактардагы баракча саракчасы бар да. Ошол жактан реклама кылып, бекер тамак ичип, бекер кийинип атышыптыр. Жылдыздар бекер тамак ичип Бекер. Алар бекер тамак жешсин. Аларда акча жок да. Ошон үчүн бекер жешсин да. 150 сом. А тиги жанагы мугалимдер, пенсионерлер, врачтар. Аларда толтурат акча. Акча менен сатып. Оо, алар сатып алсын. Байкуш акча жок да. Оо да. Алар кыйналып атат. Байкуш да. Алар деген бир рекламасын 300 доллардан кылат экен. 300 доллар? 300 доллар. 300? Бирок ал чет эле иши. Жанагы телефонун чукулап отуруп эле 300 доллар таап алат. Мен болсо бир кечке жерди чукулап атып 300 сом таппайм. Эй, сенде Инстаграм болсо сен деле ошондой кылмассың. Сенде Инстаграм жок да. Ой, менде тиги 100 грамм болсо бир кечке жерди өзүм эле чукулап коймок. Эй, жүр. Ошо. Оку сен дагы. Ушу ырчылар хаха, э? Силерге кайсы ырчылар жагат? Мага Бекборбиев жагат. Мага Сыймык Бейшекеев жагат. Сагатчы? Чолпон Талипбек жагат. Кимдин ырлары жагат? Ырдаганы. А, ырдаганы. Бекборбиев. Ошо. Кай, рахмат ушу шоу бизнесиңе. Андан көрө башка жаңылыктардан окуйн, э? Ысык Көл облусунда уран ачайын дешиптир да. Анан элдин баары чогулуп петиция кылып каршы болгондо кайра уран ачылбай калыптыр. Мына жакшы жаңылык. О, мына сонун. Мына бул деген карабайсыңбы? Кыргыз элинин мүнөзү эркти сүйөт да, эркти сүйгөндөр. Мына казактарды таң калып атпайбы, кыргыздар ушундай экен. Кыйын экен. Биз күчтүүбүз. Жакшы, эми петиция деген жакшы экен. Ушул петиция кылып биз дагы неме кылбайлыбы? Петиция эмес, петиция. Петиция кылып алып биз дагы могу бүт Кыргызстанды оңдошубуз керек ана. Тигини тиякта ачпа, могу жердеги кумтөрдө монтпегиле, могу жерди минтикиле деп. Эй, тиги неме пенсионерлердин зарплатасын көтөрүп салбайлыбы? Жок, ушул жериң фантастика болуп кетти. Я фантастика болуп кетти. Ай, фантазер. Ал петицияда болбойт ага. Ал петиция счастья завтрашнего дня. Петиция, ушу саясатчылар кыйын ай. Карачы, тетиги Украинада бир куудул саясатка барып президент болуп кетиптир. Президент болуп кетти. Куудулбу? Биздин саясатчылардын баардыгы эле куудул. Канчадан бери көрсөң эле күлдүшөт го, көлүздү көрсөң эле. Биздин президентибиз мына ырчы, ага чейинкиси бийчи. Күлдүрүшөт го өйдүм эле. Мына ал деген ал куудулдукту чыгай. Бабик. Куудулдукту таштап туруп саясатка барып атпайбы? А биздики саясатка барып туруп саясатты таштап туруп куудул болуп кетип атпайбы? Саясат деле болгон эмес, тияктан деле куудул, андан кийин деле куудул да. Мен деле депутат болмокмун. Колуман келет. Кана, кана. Айтчы, неме, эл аралык дечи? Эл аралык. Ассамблея дечи? Ассамблея. Гомосексуализм дечи? Гомосексуализм. О, мына. Сенден чыкпайт депутат. Эмнеге? Анын баарын айта албаш керек да. Айтпай койсоң, айта албасаң болосуң да саясатчы. Дагы бир жакшы жаңылык бар экен. Кыргызстан боюнча жер жерлерге камера коюлуптур жолдорго. Камера коюп, анан тиги айдоочулардын. Ай, ошол жаман болду, жаман болду ал. Кандайча жаман болду? Жыргап атпайбызбы? Мына элдин баары тиги нарушать этпей калды, эрежени сактап калды, светофорго токтоп атат, стоп линия токтоп атат, встречкага чыкпай жыргап атат. Канча деген гаишник, милициялар акча кайдан табат эми? Ошолорго жаман болду. Аларга жаман болду деп атпаймынбы? А тигилер эмне? Азыр деген мындай болуп калды. Тиги адамдарга караганда светофорлор көбүрөөк акча таап калды. Ооба, ошондой. Негизи 21-кылым мындай деп атат. Адамдардын ордуна роботтор келет деп атат. Ошо. Биздин Чоң ата. ордубузга робот пенсионерлер келет экен. Чоң ата, 800 сом бергилечи барбершопко. Э? Эмне ал барбершоп? Парикмахерская, мында кырат, алат да мындайчы. 800 сом? Чач тарачкабы? Ооба. Койчу аны, 800 сом. Мага лесап кетчи, мен 10 сомго эле мен сага өзүм эле кырып берем. Жок, жок. 800 сомго эмне, денең баарын кырып бермек беле? Алып кел лезвияны. Алып кел, алып кел. Жок, жок. Лезвие өзүм эле кырып берем мен сага. Тур, лезвие бар. Апаңа сурама, өзүм эле алып берем. Ушуну берең тип, э? Ооба. Өткөндө келип алып турган. Багалеттер мындай бүктүп алып, мода деп. Биз балет мынтип сугат качып. Тукумубузду курутпай алды булар, билбейм, өлүп эле барат жактылар. Күлкү менен окуялар элемеде, күлкү менен көргүн эми биздин угарман элемеде, сыналгыдан көрөт Кыргызстаным элемеде, бир да чыгарылыш калтырбагын элемеде. Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дейм, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо өргө чапкын, досум, ойлобостон элиңе.